Кыргызстанда 27 августка карата коронавирус жуккан жаңы 101 учур катталды. Бул тууралуу онлайн брифингде саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Өсөнбаев билдирди. Анын маалыматына караганда жалпы коронавирус жуктуруп алгандардын саны өлкө боюнча 43 459 адамга жетти. Жалал Абад областында 16 учур, 16 учурдун 8-и лабораториялык жол менен тастыкталган. Баткен областынан 8 жаңы учурдун ичинен 3-өө лабораториялык жол менен тастыкталып, мына бүгүнкү күндө ушу жалпы учурлардын саны 43 459 болуп жатат. Ошол эле учурда бир сутка ичинде 275 адам коронавирустан айыгып чыкса, 2 мед кызматкери тажи илдетин жуктурду. Белгилей кетсек, бүгүн өлкөдө коронавирустан каза болгондор катталган жок. Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн 27 августта коронавирус инфекциясы менен күрөшүүдө көрсөткөн кайратман жана ак ниет эмгеги, туруктуулугу жана чыдамкайлыгы, жарандык милдетине берилгендиги, адам өмүрүн сактоо ишиндеги кесипкөйлүгү үчүн Кыргыз Республикасынын мамлекеттик сыйлыктары менен сыйлоо жөнүндө жарлыкка кол койду. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматы билдирди. Коронавирустук инфекция менен күрөшүүдө жараткан эмгектери үчүн 9 дарыгер даңк медалы, 21 дарыгер эмгек сиңирген дарыгер наамы менен сыйланды. Бүгүн 27 августта Бишкектин административдик соту Кыргызстан партиясынын борбордук шайлоо комиссиясына каршы жазган арызын карап, аны толугу менен канааттандырды. Бул тууралуу Кыргызстан партиясынын өкүлү Талант Мамытов журналисттерге билдирди. Бишкек шаарынын административдик соту биздин Кыргызстан партиясынын дуарызын карап чыгып, толугу менен канааттандырды. Борбордук шайлоо комиссиясынын чечимин жараксыз деп табылды. Демек биз шайлоого катышабыз. Свердлов райондук сотунун имаратынын алдында бүгүн 200дөй киши топтолду. Алардын көбүндө бет кап жок жана аралык сакталбаганын көрүүгө болот. Эске салсак, БШК 25 августта Кыргызстан партиясы шарттарды бузган деген негиз менен анын документтерин артка кайтарган. 26 августта Кыргызстан партиясы БШКнын чечимине каршы Бишкектин административдик сотуна арыз берген болчу. Дагы 2 партия шайлоого катышуудан баш тартты. Бул тууралуу борбордук шайлоо комиссиясы маалымдады. Маалыматка караганда Нур жана Тартип Порядок саясий партиялары шайлоого катышуудан баш тарта тургандыгын билдиришкен. Шайлоо жана референдумду өткөрүү боюнча борбордук комиссиясы 27 августтагы жыйынында партиянын билдирүүсүн карап, Кыргыз Республикасынын президентин жана жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо жөнүндөгү Кыргыз Республикасынын конституциялык мыйзамынын 19-беренесин, Кыргыз Республикасынын шайлоо жана референдум өткөрүү боюнча шайлоо комиссиялары жөнүндө Кыргыз Республикасынын 7-8 беренелерин жетекчиликке алуу менен аны эске алуу чечимин кабыл алды. Тартип Порядок жана Нур саясий партиясынын ыйгарым укуктуу өкүлдөрүнүн каттоосу жокко чыгарылды. Алардын катталуу күбөлүктөрү жараксыз деп таанылды. Бишкектеги Свердлов райондук соту Кримтөөл Азиз Батукаевдин ишинде айыпталуучу катары өтүп жаткан мурдагы саламаттыкты сактоо министри Динара Сагинбаевага жана Атайы прокуратуранын өкүлү Кубатбек Жумалиевке карата чечим чыгарды. Бул тууралуу жогорку соттон билдиришти. Ага ылайык Сагинбаева менен Жуматаев бул иште коррупцияга катыштыгы бар деген негизде күнөөлүү деп табылган. Алар тергөө менен кызматташууга баргандыгы үчүн сот ар бирине 260 000 сом өлчөмүндөгү айып пул төлөөгө милдеттендирген. Эске салсак, Азиз Батукаевдин мыйзамсыз бошотулушу боюнча кылмыш ишин Ички иштер министрлигинин тергөө кызматы 2019 жылдын январь айында кайра иликтей баштап, сентябрь айында мыйзамга шайкештигин териштириш үчүн башкы прокуратурага жөнөткөн. Сотко иш ошол жылдын октябрында өткөн. Ички иштер министрлиги бул иш жазык кодексинин коррупция беренесинин негизинде тергелгенин, шектүү 19 адамдын 14-ü тергөө менен кызматташууга макул болгонун, иш 451 томдон турарын кабарлаган. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаев Батукаевдин иши боюнча өзүн жана жакындарын мүлкүнөн ажыратуу менен 11 жыл 2 айга кесилген. Мурдагы башкы прокурор Индира Жолдубаева да күнөөлүү деп табылып, ага 5 миллион сом айып пул салынган. Кыргызстандын Орусиядагы элчилиги жана бир канча шаарлардагы консулдуктар мекендештердин Кыргызстанга кайтып келүүсү үчүн чартердик рейстерге жарандардын тизмесин түзүүнү токтотуу жөнүндө чечим кабыл алды. Орусиядагы Кыргызстандын элчилигинин басма сөз кызматы билдиргендей, эми Орусияда жашап жана эмгектенип жүргөн кыргызстандык жарандар Аэрофлот, Сибирь, Тезжет жана Урал авиалиниялар авиакомпанияларынан билеттерди өздөрү сатып ала алат. Тактап айтканда, аталган авиакомпанияларга авиабилеттерди өздөрүнүн расмий авиакассалары жана авиакомпаниянын веб-сайттары
каталыштар аркылуу өз алдынча сатууга укук берилди. Бүгүнкү күндө жогорудагы авиакомпаниялардын учактары Бишкек жана Ош шаарларында, Москва, Санкт-Петербург, Новосибирск жана Екатеринбург шаарларынан учуп жатышат. Аксы районунун Гербен шаарында 33 жаштагы аялды сабаган деген шек менен күйөөсү камакка алынды. Бул тууралуу Жалал Абад ички иштер башкармалыгынан кабарлашты. Милициянын маалыматына ылайык 26 августта саат 7:30 чамасында Аксы райондук аймактык ооруканасынын 103 кызматынан райондук милицияга аялдын токмоктолгондугу жөнүндө кабар түшкөн. Алдын ала маалыматтарга караганда келин үйүнө барганда жолдош аны башка жакта болдуң деп айыптаган. Андан кийин башка үй бүлө мүчөлөрүн үйдөн чыгарып жиберип, аялын электр зым менен сабаган. Жубайлардын урушу 26 августта болгон. Милициянын тергөө ыкчам тобу оорукана жана окуя болгон жерге барып, топтолгон материалдардын негизинде иш жоруктар кодексинин 75-беренеси менен кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталган. Сотко чейинки териштирүү жүрүп жатат. Шектүү бүгүнкү күндө тергөө абагына киргизилди.